Жүрөк, сенин келечегиңе ак жол каалайм. Мыкты журналисттерден болуп, ушул диктофонду пайдаланып, дайым мени эстей жүр. Мени кечир, Жора. Сенин сүйүүңө татыктуу боло албадым. Жаштыгымдан адашкан жолдон кайра кайта албадым. Ата-энемден тирүүлөй жетим калып, сүйгөнүмө көзүм жетип, өзүм жетпей, сүйүүсүз жашай алганым менен баңгизатсыз жашай албаган кордуктарды көтөрө албай калдым. Сенден суранаарым, шохалар менен болгон мамилеңди бүз. Бул нерсенин аягы жакшы болбойт. Менин кичинекейимден бери бирге өскөн эң жакын курбум Мадина сени аябай сүйөт, Жора. Убагында мен сени абдан кызганып айта албагам. Ал сенин бөлөң эмес, бакма кыз. Эгер сенин анда көңүлүң болсо, мен силерге бакыт гана каалайм. Кош бол, Жора. Сени чын жүрөктөн сүйүп, Зина. Шаардын чети кандай сонун, абасы таза. Айылымды сагындым. Шаардын сыртынан карасаң, толкуну жок, тып-тынч деңиздей. Бирок анын ичинде эмнелер гана болбой жатат. Кылмыштуулук, оорулук, тоноочулук, ачка отурганы андан көп. Акчасын чачып отургандар канча. Бирин-бири сүйгөн эмне деген махабат жатат. Менин Зинамда бир бурчта ыйлап отургандыр. А Мадинач, чындап эле мени Зинадан кызганабы? Же туугандык сезимден да махабат сезимин жогору коебу? Каным дагы жакшы кыз көрүнөт. Мейличи. Мунун баары балким жаштык, мастыктыр. Убакыт өзү көрсөтөр. Андан көрө апамды ойлонойм. Акча таап, операция кылдырышым керек. Апам болбосо ушундай татынакай кыздар менен жүрмөк белем. Баракелде. Азамат